Ассаламу алейкум, достор! Унаа таануу академиясы. Бүгүн дагы бир успешный бүтүрүүчүлөрдүн бири автоэлектроникага келип, өзүнүн деңгээлин көтөрүп, буюрса, бизде иштеп жаткан чагы. Сыйлап коелу, сертификат менен сыйланат. Орозалы уулу Марс, автоэлектрик боюнча адис, өзүнүн ишин мыкты аткарат. Уже бизде көп убакыттан бери иштеп, өзүн жакшы көрсөтүп келатат. Буюрса, мындан да көбүрөөк ийгиликтерди каалайбыз, күтөбүз. Автоэлектроника боюнча бизге Тоголок мулда 85 дарегине келсеңер, Марска кайрылсаңар болот. Установка жана ремонт маселесинде профессионалдык деңгээлде иштейт. Өзүңдүн бир ооз пикириңди айта кетсең. Ассалому алейкум, достор! Унаа таануу академиясына келгениме 3 айдын жүзү болду. 3 айда биз көптөгөн бир теорияны жана практиканы алып, окутту Эламан агай. Бул жерге келип, ким автоунаага кызыгып жүргөн болсо, электроника оңдоо жаатында келсеңиздер болот. Биз бул жерде баардыгы жакшы, теория жана практикасы. Келиңиздер, биз менен чогуу окуңуздар. Жаштарды күтөбүз, жаштар бул эртеңки келечек. Ассаламу алейкум.